Bugün 13 январда Кыргыз Республикасынын мамлекеттик гербин кабыл алынгандыгына 29 жылдыгына карата Ички иштер министрлигинин борбордук аппаратында салтанаттуу иш-чара болуп өттү. Майрамдык салтанатка Кыргыз Республикасынын мамлекеттик катчысы Сүйүнбек Касманбетов, Ички иштер министри милициянын генерал-лейтенанты Улан Ниязбеков, милициянын отставкадагы генерал-майору Садырбек Дубанаев жана борбордук аппараттын өздүк курамы катышты. Легендарлуу парламент тарабынан бекитилип кабыл алынган мамлекеттик герб өлкөбүздүн эгемендүүлүгүн күбөлөндүрүп, бардык эл аралык жана расмий иш-чараларда мөөрү жарандыгын ырастоочу жана бардык документтерде колдонулуп, Кыргыз элинин турмушунда маанилүү орун ээлейт. Ички иштер органдарынын кызматкерлеринин иш күнү маанилүү салт менен Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусун көтөрүү гимнинин коштоосунда башталат. Желек гимн герб мамлекеттин эгемендигин жана идентитүүлүгүн камтыган негизги символдор болуп саналат. Мамлекеттик герб боюнча комиссияга легендарлуу парламенттин 21 депутаты кирип, төрагасы белгилүү жазуучу Казат Ахматов болгон.